Садыр Жапаров жыйында кыргыз-тажик чегарасы боюнча маселени козгоду. Бийликти күч менен басып алууга шектелип Алмаз Сарыбаев кармалды. Тажикстандын эки жараны Кыргызстанда өмүр бою эркинен ажыратылды. Күндүн орчундуу жана урунттуу окуяларын баяндаган Айтмакчы программасы кызматыңыздарда. Аны мен Айперишин колуп алып барам. Биз менен чогуу болуңуз. Өлкө башчы Садыр Жапаров бүгүн 16 сентябрда Душанбе шаарында Жамааттык коопсуздук кеңешинин сессиясында кыргыз-тажик мамлекеттик чегарасы боюнча маселени көтөрдү. Сохраняющаяся напряженность на линии кыргызско-таджикской государственной границы обязывает кыргызскую сторону акцентировать на этом внимание всех государств-членов организации. Ал кыргыз-тажик чегарасындагы чыңалуунун сакталып тургандыгынан улам кыргыз тарап уюмга мүчө болгон бардык мамлекеттердин көңүлүн маселеге бурууга милдеттүү экенин белгилеген. Кыргызстан тынчтыкты сүйгөн, ачык жана демократиялуу мамлекет болуп саналат. Өзүнүн көз карандысыздыгынын алгачкы күндөрүнөн тартып, коңшу өлкөлөр жана дүйнөдөгү башка мамлекеттер менен жалпы ырааттуу, достук, ынак коңшулук жана тең салмактуу саясатты жүргүзүп келет. Өлкөлөр ортосундагы талаштуу маселелерди тынчтык жолу менен гана, саясий, дипломатиялык ыкмалар менен гана чечүү керек деген көз карашын өзгөртпөйт, деди Жапаров. Кыргызская республика, являясь миролюбивым, открытым и демократическим государством, с первых дней независимости проводила и проводит последовательную, дружественную, добрососедскую и взвешенную политику в отношении соседних стран и в целом ко всем государствам мира. Ал ушундай эле Жамааттык коопсуздук кеңешинин уюмуна мүчө болгон мамлекетке уюмга мүчө башка өлкө тарабынан куралдуу кол салуу болгон учурда уюмдун алкагында ыкчам чара көрүү жана чечим кабыл алуу механизмдерин иштеп чыгуу керек деген кошумчалаган. Алмаз Сарыбаев бийликти күч менен басып алууга шектелип, Жазык кодексинин 309 беренесинин негизинде кармалды. Ал ички иштер башкы башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Андан сырткары, сотко чейинки өндүрүштүү тергөө учурунда күбө катары жогорку кеңештин мурдагы жана азыркы бир нече депутаттары мурда иштеп кеткен мамлекеттик кызматкерлер суракка алынган. Иш козголгонун айтышты, жанагы YouTube'га чыккан Курсан Асановдун үнү делген видеодо менин атым аталаганы боюнча кылмыш иши козголуптур. Бүгүнкү күндө бул сотко чейинки өндүрүш боюнча дагы бир катар тергөө аракеттери жүргүзүлүүдө. Буга чейин ушундай эле айып менен ички иштер министринин мурдагы орун басары Курсан Асанов дагы колго түшүрүлгөн. Баткен облусундагы сот Тажикстандын эки жараны Аскар Юнусов менен Абдуразик Кахаровду өмүр бою эркинен ажыратты. Алар тынчтыкка каршы кылмыш кылуу жана тоноочулук беренелери боюнча күнөөлүү деп табылды. Тажикстандын соттолгон жарандары быйыл апрель-май айларында болгон чек арадагы куралдуу кагылышуудан кийин кармалган. Да ладно! Азырынча Тажикстандын бийлиги Кахаров менен Юнусовго карата чыккан сот өкүмү боюнча комментарий бере элек. Аскар Юнусовдун атасы Абдулазиз Юнусов өкүм 14 сентябрда чыкканын билдирди. Анын айтымында сот отурумдары жабык өтүп, сот залына айыпталуучулардын жакындары киргизилген эмес. Да здравствует наш суд! Самый гуманный суд в мире! Ушул жылдын 28 апрелинен 1 майга чейин уланган кыргыз-тажик чегара жаңжалында Кыргызстан тараптан 36 киши курман болгон. Анын 2 жаш бала. 180ден ашуун киши жаракат алган. Тажик тараптан 19 адам каза болуп, 87 киши жарадар болгону расмий кабарланган. Тараптар бирин-бирин айыптап, кылмыш иштерин козгошкон. Вообще, когда это все закончится, уже не знаю. Акыркы жаңылыктарды биздин соц тармактардагы баракчаларыбыздан жана YouTube каналыбыздан көрсөңүздөр болот. Бизди Бизон KGZ деп издеп таба аласыз.